Жылаңач көтөндөрдү тыя албай атырбыз. Али чейин жылаңач жүрөт, кийинбейт. Мөөрөгө чыкты ошону. Өзү болсо тиги кебетесин көрсөң, эркекке окшош башы. Картайып эле калды, бети башына. Баары каржайып, аржайып калды. Кызга окшош эмес, кемпирге окшош. Кемпирлер болуп калыптыр анан алшайып. Чачын бу жерде кыркып алган жиндидей болуп. Кайсы энебиз чачын кыркты эле? Илгери чачын кыркканды сабаган, ташбалаң алган, атка сүйрөп өлтүргөн. Ошону биз унутуп койдук ал. Сакал асылса оңбой калат, оозу кыйшайып калат. Көтүнөн көтөш чыгат. Чоң чоң көтөш чыгып, парламентке отура албай, жарылбай, туйгунан ириңдеп, доктурду аяктыра албай калса керек. Эгер ушу сакалга асылса, хижапка асылса, көтүнө жара чыксын. Керек болсо аякпай калсын. Ошондо парламентке келбей калсын. Эгер тобо кылса, ырайга кайтса, анда жарылсын. Анда оңолсун. Тобо кылсын, көтү кысымынан ал. Кутуруп кетти ушул калк. Амин. Кудай таала тынччылык берсин. Береке, байыз берсин. Ошол сакалга, хижапка асылган катынга тообук берсин. Амин. Катуу айттым, Алла кечирсин. Бирок да жаным карайып кетти. Бөлүп айтпайм, жиндидей болду. Кудай таалам хидаят берсин, иман инсап берсин, оомат берсин. Биздин президентибиз ак жол иштеп, мээнет кылып атат. Мээнети көзүнө көрүнбөгөн Америкадан келе сол. Бияктан чыккан террористтер чыкпасын. Ошолордун илайым ниети ишке ашпай калсын. 19-унда эч качан пикет болбой калсын. Тынччылык болсун Кыргызстанда. Барчылык болсун. Иштеп аткан мамлекеттин башчысына жолдо мешать этпей, жол кылбасын. Ташиевке күч кубат берсин. Жана сөөкүлөрдү камай берсин. Жегендерди апат тыга берсин. Кудай ооматын бере берсин. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Кудай бак берсин. Элге тынччылык болсун.